Кумтор Голд Компани жабык акционердик коомунун президенти Алмазбек Бартабасов жана Борис Ельцин атындагы Кыргыз орус славян университетинин ректорунун милдетин аткаруучу Денис Фоминилов эки тараптуу кызматташуу маселелерин талкуулашты. Ата мекендик экономиканын флагманы катары Кумтор Голд Компани жаш адистерди даярдоого өзгөчө маани берүүдө. Ошондуктан биздин компания жыл сайын жогорку окуу жайлардын бүтүрүүчүлөрүн 2 жылдык акы төлөнүүчү стажировкага кабыл алып, эң мыктыларын ишке алуудабыз. Кумтөрдүн кызматкерлеринин арасында славян университетинин бүтүрүүчүлөрү да көп, деди Алмазбек Бартабасов. Ар кандай лабораториялык изилдөөлөрдү жана сыноолорду жүргүзүүгө техникалык мүмкүнчүлүктөр бар экенин айткан ректордун милдетин аткаруучу Денис Фоминилов Кумтөр менен узак мөөнөттүү кызматташууга кызыктар экенин билдирди. Жолугушуунун жыйынтыгында Алмазбек Бартабасов менен Денис Фоминилов кадрларды даярдоо жаатында кызматташуу, инновациялык сунуштарды өндүрүштө практикалык жактан колдонуу боюнча биргелешкен изилдөөлөрдү жүргүзүү тууралуу макулдашышты.